Урматтуу мекендештер, Москвадан Кыргызстандын баардык аймактарына арзан баада жүк жеткиребиз. Көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Жүк жеткирүүдөн сырткары, акыркы үлгүдөгү унаалар менен жүргүнчүлөрдү да ташыйбыз. Кыргызстанга жүгүңүздүн аман эсен жетишин кааласаңыз, бизге байланышыңыз: +7 968 061 43 21. Чүй Гоголядагы светофор 3 секунд күйөт, кайта өчөт. Цех обезвреживания деген бар да. Пробка. Бул цианид деген сыртка чыкпайт, бул обезвреживание кылып туруп, ушул калдыкка таза суу чыгат. Башкача айтканда, зыянсыздар. Жашыл моргающий болуп калып калдым. Калдыкка чыкканда таптаза суу болуп чыгат да. Кайта күйөт азыр. Жанагы цех обезвреживания. Авария создавать этишет азыр точно. Дүйшөн мырза алып кеткендей, өзүнүн убагында анан таптаза. Пробка. 20 мүнөт мыякта турат. Зыян сапатынчы таптаза болуп. Машиналар. Ошон үчүн биз айтып атабыз, гарантия берип атабыз, 100% эч кандай зыян болбойт депчи. Көрүнүп атат, светофор кайта күйдү. Курулса, мына. Кайта эле 2 мүнөттөн соң, мына, секунд даже. Аякта эме, тилекке каршы, 2 тонн аскасында болуп. Кайта эле. Жер деле жок эме айдагангачы, мал кармаганда деле жер. Бул жагы деле ошондой, бул жагы деле ошондой. Болгону эле ушул. Мынакей. Булардын эң негизги жумушу ушул эле да, ушул жумуш. Бирок биз айтып атабыз, эч кандай зыян келбейт. Мына, канча жылдан бери иштеп атат, биз иштеттик, эч кандай зыян болгон жок да, иштеп атат. Мынакей, кайта Дагы күйдү. Угарманыбыз сурап атат, 2015 Кайта эле өчүп атат, мынакей. Лицензиясын алып иштей баштаса, ошо. Эми өтүп барат. Кыш боло электе эле ушундай болуп атат, анан кийин күн суукта. Канча? Айтып кетип атам, негизи 2015-жылы бул ишкана утканда ошо 20 миллиондун 3 пайызы ушу жергиликтүү бюджетке түшкөн да. Ошонун бул Пешеход тепсирейт азыр, тепсирейт точно. Анан кийин мындан тышкары жанакы Мына, кайта эле зеленый болуп калды, точно тепсиренет азырчы. Деген салыктар түшөт: подоходный налог, земельный налог, косвенный налог, баары ошо жерге, жергиликтүү бюджетке түшөт. Азыркы убакта келе электе бюджет.